Мына ат жөнүндө кичкене айтып кетейин кыска гана. Мына парасаттылык деген бар гой, э? Элимизде парасат ордени деген де бар. Не үчүн деген убакта парасаттылык осы аттан алынат экен. Аттан алынат экен. Ат жалгыз жаныбар 360 градустук оролатын жаныбар экен. Атчы, ат турган убагында арткы туягын көрөлөтүн сондай бир берекелүү жаныбар экен. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям бул атты мактай деген. Энди ат бир туягын тастаган убакта дейди, 4 метр жерде не бар, не жогун сезет экен. Мына Бауыржан Момышулу бар го? Осы анау неден согуштан алып чыгатын убакта мини минаполиядан алып чыгатын убакта мен алып чыгам деп айткан экен го. Сонда сол атпен баштап барган экен. Атпен алып жүргөн экен. Сондуктан мына биздин ар бир казагыбыздын отбасында ат болууда Алла Таала насип кылсын. Адемлеп устауды, урмай сокпауды жана дамытууда Алла Таала насип эткен болотмуз. Алла сабаптан жазсын. Биз шамамыз келгенче айттык. Кудай мына келген кадамдарыңызга сабап жазсын. Дугаларыңызды Алла кабыл эткен болот.